Берилген мисалды эсептейли. Биринчи кашаанын ичинде, анын ичинен көбөйтүндүнү, экинчи кошууну, кашадан келип чыккан санды 72ге үчүнчү бөлөбүз. Демек, 93тү көбөйтсөбүз жетиге, жети жерде үчүң 21, экинин жогорку разряд, тогуз жерде жетиң 63, 65, эки менен келип чыккан санды 141ге кошобуз. Экинчи амалыбыз: эки, тогуз, жети, 792ни бөлсөк 72ге, бирден 72, жети, экини алып түшөбүз, бирден 72, ноль. Демек, 11 деген сан келип чыкты.